жылда шектүү катары Нокат районунун тургуну 1971 жылы туулган маркумдун өзүн апасы жана бир тууган агасы 1994 жылы туулган ошол элер Нокат районунун тургуну деп шектүү катары табылып азыркы учурда убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Бул окуянын боюнча Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 97-чи беренеси менен кылмыш иши козголгон. Тергөө амалдары азыркы учурда жүрүп жатат. Кызы маркумдун апасынын берген көрсөтмөсүндө бул кызы незаконно төрөгөн болуп атат. Отыны эки күндө, үч күндө жыгып, акчасын алып түшүп кетет. Ушу бир сомго тийбейт. Носун эм, чекеден носун эм, биз алып беребиз. Энди кызы бир иштөрүл бурна кеп кетет, атасын хабар бар. Бир жакшы, чыроолук, нормалдуу кызды. Кийин мынакы сал нервенери кылып калды деген жаблар эм болду. Мен кошулары туура, тынмай мийеси бир дейшат. Неме кыз болду десек, үйдө тазыя болду, алып кетиштим, ан ишке келе алдым дейт. Жокко чыкканам жок. Кыз эмнени болду десем ан билбейм дейт. Жеткенге чейин билип калган, анан ушу үйүндө окууну таштатып, үйүндү сактап туруп, ошо урот күнү ошо жерде төрөтүп, бирөөгө мындай берген дейт, элдин немеси, анан бирөөгө саткан дейт, ушундай сөздөр бар. Баламды таап бер дейт да, тополоң чыгарган. Биздеги светтик мамлекет. Ошон үчүн биз светтик Кыргызстандын закону менен эле соттой берелик. Эми светтик Кыргызстандын закону менен соттой турган болсок, анда чындап эле аны жөндөн жөн эле өлтүрүп койбош керек. Бул дагы адам, өзүнүн жашоо укугу бар. Эгерде биз кыздарыбызды жашынан исламдык закон менен тарбиялап келгенде, ошол эне балакатка жеткенде кыз кандай болот, кыздын жүрүшү кандай болот, кызы эмнеге кайсыл тарапка, кайсыл уклонго көрөк болуп кетип атат, басым жасап атат. Мен буга кандай тарбия берем деп истенип, ошо кызын куткарып калышка аракет кылат эле да. В случае, да, если родители их наказывают или кто-либо что-либо делает, они даже не станут обращаться в милицию или куда-либо еще, потому что они боятся, да. Вообще девушки, получается, не только девушки, вообще все, да, имеют, у них есть свое личное пространство, личная жизнь, да, они имеют право сами распоряжаться своей жизнью так, как они хотят, потому что это их жизнь,